Урматтуу Жусуп Баласагын атындагы Кыргыз улуттук университетинин айымдары, эжелер, курдаштар, карындаштар, баардыгыңарды ушул жаз менен кошо кирип келген жадыраган майрамыңар менен чын жүрөктөн өзүмдүн жеке атыман, ректораттын атынан куттуктайм. Баса белгилеп кете турган нерсе, биздин улуттук университеттин атак даңкын алыска жеткирген негизинен инсан, окумуштуулар, көрүнүктүү педагогдор болуп эсептелинет. Ошолордун ичинен өзгөчө белгилеп кете турган бул биздин айымдар. Дал ушул айымдар биздин университетте кылган кызматынан улам, жүргөн жүрүмүнөн улам университетте жылуулук, улуулук, меймандостук, студенттерге болгон мээримдүүлүк сакталып турат деп ойлойм. Ар бир айым университетке келгенде өзүлөрү менен жакшы нерселерди, жакшы бир пейил, пикирлерди ала келип, ушул университеттин ички дүйнөсүн өзгөчө байытып, өзгөчө бир жылуулантып, сулуулантып турат. Ошондуктан мен сиздерге баардыгыңарга тең ден соолук, бакты таала, үй бүлөңөрдө тынччылык болуп, бала бакыра, небере чөбүрөңөр менен аман эсен болуп, жаман көз, жаман сөздөн алыс болуп, анан улуттук университетибиздин гүлү, күзгүсү, сыймыгы болуп жүрө беришиңерди каалайм. Дагы бир жолу майрамыңыздар менен!